Болсун, эгемендүүлүгүбүз, эркиндигибиз куттуу болсун! Кандай дедиңер? Бир катуу кол чаап койгула ошол жерде. Анан алтындай болгон мына маңдайымда бүгүнкү тойду жакшынакай тилек менен баштайлык. Эки кызыбыз төрөгөн экен, ушу эки кызыбыздын тушоо тою менен баштайлык. Кыздардын атасы? Бакыт. Бакыт. Кызыңдын аты? Наима. Наима. Бакыт, Наима. Эркин. Эркин. Арина. Эркин, Арина. Кол чаап койсоңуздар. Анан мамалардын аттарын айтып койгула. Бурул. Бурул. Индира. Индира. Бурул, Индирага да кол чаап койгула, энелерине дагы. Эми буюрса, тушоолорун азыр кесебиз. Ушул кыздарыбыз дагы өмүрлөрү шыдыр болсун, сыртта жүрсө дагы кыргызыбыздын намысын көтөргөн, каныкей энебиздей болгон, Курманжан даткадай болгон энелерибиздей болгон, сонун биз кыргыз сыймыктанган кыздардан болсун. Эмесе тоюбузду баштайлык, кеттик эмесе, кана тияка. Анан майрамыңыздар куттуу болсун! Кудай кааласа, дагы мен программаны айтып коеюн. Бүгүнкү алып баруучу, тойду да алып барган тамада, концертти алып барган алып баруучу жана ырдачу да менмин. Кол чаап койгула мага бир кудайым күч берсин, оомин. Анан кийин, алтындарым, улуу кичи, өзүңүздөр билесиңер, кыргыз жүргөн жерде улуу кичи чогуу жүрөбүз. Ошондуктан улууларды, кичүүлөрдү бүгүн сыйлап, баягы улууларга салам берип, кычырап ар жака чемичке чыгап же туруп албагыла, балдарым, анткени улуу кишиге ал катуу тиет. Мен как улуу киши катары айтайын, ошондой баарыбыз иретти, ынтымакта бүгүнкү тойду сонун өткөрөлүк, алтындарым. Азыр болсо бияка барып, ушул кыздарыбыздын жакшынакай тушоолорун кеселик дагы, жакшы. Мен азыр кошумча кылып коеюн. Бул боюнча беш бөлүккө бөлгөнбүз, беш бөлүнүп чуркашат. Кичинекей балдар өзүнчө, кичинекей кыздар өзүнчө. Бул кичинекей балдардыкын ушул жерден эле кылалы. А ушул жерден элеби? Сыртка чыкпай. А чоң балдар өзүнчө, 35+ жаш куракка карап да бөлгөнбүз. Анан кыздар, алар үчөө сырттан чуркашат. А, баракелде, анда туура, анда ошондой кылалык. Анда биринчи кичинекейден баштайлык. Баштайлы. Азыр могу жолду ачып бериңиздер. Кичине арак туруңуздар эмес, алтындарым, кичине. Жол каякта, жол? А, бул жер экен эмесе. Эми балдар, балдарды. Балдар чуркайбыз. Кетет, кетет, кетет. Ай, азамат. Эми экинчиси башталат. Бир, эки, үч. Бар. Кет. Калың эл журт, билесиңер, күлүктөр жүгүргөндө, ырчылар чыкканда кыйкырып өкүрүп, мындай ырчылар күчтөнөт да, атта жүгүргөндө, билесиңер, күлүк да тапталат. Ошол сыяктуу келатканда кичине сүрөт сүрөт о у деп тургула. Айрыкча бойдоктор, кичине гормондорду чыгарбайсыздарбы? Ошондой нерсе керек, макулбу? Азыр кыздар, мына кыздарды даярдагыла, кыздарды. Аябай 2 күн тамак жебей даярдагандар барбы? Жакшы эме, призге жакшы эме бар экен, кухняга мелга турган жакшы Версачиден мондай сумкалар дейт. Ай, тетиреки көлүмгү менин үйүмө отпускка барышат экен, ушундай немелерди коюштуралар. Келгиле эмесе, аялдар. Эй, эй, эй! Эртең тоголом. Сонун эле, сонун эле. Той ээлери жыгылып калган кыздарды Болмуyor. Катуу тайгандан да катуу жүгүрөт, ошондуктан бул жер болбойт деп атат тышта. Ошондуктан, балдар, давай, жүгүрүүчү балдар, алдыга чыккыла. Силер буюрса сырттан жүгүрөсүңөр, алыскы дистанцияга жүгүрөсүңөр. Кана, күрөштөр? Кимдер чыгат? Кана. Да проводник. О, Эркектер үч группага, топко бөлүнүп жүгүрөт. Болуш керек. Четти бошотуп койсоңор, анан үчөө биринчи чыккандар, анан үчөө жүгүрөт. Ошондон жеңгенге анан ошол баран алат. Мону керекпейби? Балдарды алгыла четке. Кыздар, пожалуйста, четке. Отур, отур.